Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз. Толгонай Стамалиева китеп жазам деп кызмат алганбы? Сооронбай Жээнбековдун бийлигинде маалыматтарга аны чокутпай, каралатпай караан болуп пресс-катчылык кызматында Толгонай Стамалиева деген болгон. Бул элек жатып эле Сокени ашачылардан калкалап бөлүп карап келген. Ал айымдын мындай көз карашы ошол кездеги президенттик шайлоодо деле пайда болгон. Анысы тууралуу өзү жазып чыккан. Толгонайдын ой толгосунда ошол мезгилде Сооронбай Жээнбековду Фариттен, Шоопур Икрамдан, Атамбаевдин өзүнөн сактап коргоп келген имиш. Ошол эле жазуусунда Толгонай Стамалиева көмүр туткан Сооронбай Жээнбеков боюнча китеп жазууну эңсеп, рахат алуусу жөнүндө да шаардана кылган жери бар. Маани маңыздуу айымдын ошондогу жазуусунда көз жүгүртсөк, китеп жазам деп кызматынан кыймылдабай отурганбы? Чынына келгенде аттуу баштуу журналисттерди көрө алган эмес. Аларды жанына жолоткусу да келген эмес. Ал эми өзүнүн дарамети өз көрүнө болгон анык. Соке, өзүнүн ылдыйларды алам деп ылдыйлап кеткени 3 жылда эле белгилүү болду. Соке, Толгонай экөөң аман эле болгула. Мектеп уясын бускан онлайн. Балдар мектепке барбай балекет болду. Мындай наалыган сөздөр көпчүлүк ата-энелердин оосунда. Анан кантишет, 1 жылдан бери мектепке барып жүргөн балдары мектеп бетин көрүшө элек. Чындыгында билим булактары жабылгандан бери билим деңгээли төмөн түшүп кетти. Баары бир мектептигин көрсөтөт. Студенттердин да жогорку окуу жайларына барбай жатышы эртеңки өлкө адис кадрлардын гендерине балта чапканга барабар болгондой. Техника деген техника, адам деген адам, экөө эки башка технология. Техника менен сабак өткөн мугалимдин өзүн көрүп, билим алганга эмне жетсин. Маданият министринин мандеми Кыргыз Республикасынын Маданият маалымат жана туризм министри Нуржигит Кадырбековго кыргыз эл артисттери, маданиятка эмгек сиңирген ишмерлердин, маданият мыктыларынын наразылыктары көбөйүп, алардын катары өсүү менен толукталып жаткандай. Өзгөчө мындай кырдаалга Самара Каримованын да салымы бар. Министрдин райондук соттун чечими күчүнө кире элек жатып, Самара Каримованы Оштогу Ниязалы атындагы колледжге директорго дайындап жибергени, анын мыйзам таласында сабатсыздыгын көрсөтүп койгондугун эл артисттери, маданият ишмерлери айтып чыкты. Ошондой эле дасыккан юрист Клара Сооронкулованын айтышында 2 жылдан кийин Самара Каримованын доосун кароо мыйзамга туура келбеген көрүнүш болгон. Ушундан улам маданият министри Нуржигит Кадырбековдун эсине келип, Самара Каримованын ишин кайра кароого жогорку баскычтагы сот отурумуна жөнөткөн. Билбесе билгендерден сураса болмок экен. Министрликтин ичинде чала сабат юристтердин бар экени буга далил болуп калды. Дагы көп иштер алдыда окшойт. Тарпайсың, сен рұқсат беріп отырсың, açtı. Тарп, мынаның бетін тарп, мынаның бетін тарп, мынаның бетін тарп. Ертең кімдер келіп рұқсат бердісе, біз сілердейіз, біз ертең жоқ бербейміз, мен сәл жоқ бербеймін. Біз үзіп болған бойынша келдік. Анан азыр эле айттыңыз, печат каерде болсо ошо ачат деп, ошо. Алишер келип ачып бербейби эле кыйын экен. Өйдө отуруп алып приказ бербесте. Ач, жакыныраак бар. Эшти босоткон. Көргөн жоксуз, мен да көргөн жокмун, бирок мына келген. Siz 15'ten başlap, 15'ten başlap prikaz çıkan. Ben alıp koyayım көп нерсе. Мен бул жерде хозяйство участвовал. Сынгандына да мен жок берем. Мен ошончо. Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз.